Кимге, туугандар, Лев Толстойдон 200 метр аралыкта жайгашкан ушундай хай-тек стилинде чек жеген 4 сотук участокто газ менен жылытуу системасы менен 118 миң долларга сатууга чыкты. Кызыл китеп, баардык документтери таза, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Лев Толстой, Ауэзова, ылдый жагы Аламидин 1, достор. Өйдө жагы болсо Учкун жана Туңгуч болуп калат. Анкара көчөлөрүнө да жакын. Лев Толстой жаңы узартылып, жаңы сол жол салынып аткан. Мына ушул жол менен жүрө турган болсоңуздар, Рухий Мурас 2де, туугандар, сатылып аткан үй жайгашкан. Мына, достор, көчөлөрү кенен деп ушуну айтсаңыздар болот. Өйдө жагында мына горный вид, Рухий Мурас 2, туугандар. Бул жакта 4 сотук участокто ушул чек жеген хай-тек стилиндеги үй, корогу болсо ушундай өзүңүздөр көргөндөй отсев төгүлгөн. Участок 16га 25 размер. Электр жарыгы, суу, септик, баардык шарттар түзүлгөн. Автоунаа үчүн керем место, дагы кошумча курулуш жүрүүгө дагы жүргүзүүгө жер бар. Мына кызыл кирпичтен салынган хай-тек стилиндеги чоң терезелер менен, туугандар, 90 квадрат метр болгон үй сыртынан утепление болгон жана ошондой эле ушундай фасады калган, аны кооздукка бөлөп койсоңуздар болот. Отопление топка сырт тарабынан экен, электр жарыгы менен жана ошондой эле водяной теплый пол, газ менен жылытуу системасы десем кандай дейсиздер, туугандар? Бул жакта ушундай газ баллон менен жылытылып атат экен. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Газ баллон менен, туугандар, водяной теплый пол бир жылыгандан кийин кетпейт дейт. Үстү болсо потологу бийик. Сол тарапка өтө турган болсок, зал, кухня, студия. Үстү болсо пена менен жылытылган, терезенин чоңдугун баа бериңиздер. Эми хай-тектин стили ушундай, туугандар. Бул жагына кухонный мебелдерди койсоңуздар, өзүңүз дизайнды берип жашасаңыздар болот. Шпаклевка бүткөн, электромонтаж, сантехника бүткөн. Биринчи уктоочу бөлмө жана ошондой эле экинчи уктоочу бөлмө орун алган, кенен болгон. Бул жерде сантехникасы бүткөн, санузел, туугандар, суу да кирген. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында өзүңүздөр көргөндөй ата энелер үчүн кенен спальный. 0502 05 90 97 номерлерине түз ээлери менен байланышып, Рухий Мурас 2ден, туугандар, хай-тек стилинде үй издеген достор менен бөлүшүп, лайктан басып, биздин каналга каттала кетиңиздер. Кыялыңыздар дагы үйдү, участокты биздин каналдан табасыңар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.